Мен балдар үйүндө тарбиялангам. Ал жакта ким тың болсо гана жашап кетет. Көп сапкы тарттым. Мени тоголук жетим сиңдешчү тарбиячыларыбыз. Каникулда эч жака деле кетчү эмесмин. Кээде тарбиячым үйүнө алып кетип, балдарына кошуп бакчу. Килейген муздак шаарда бир да жакыным жок экенде ызаланып, түнү менен жорканга орон алып ыйлаар элем. Балдар үйүн аяктап жатканда барар жерим жоктугунан ошол эле жактын ашканасында иштеп калдым. Мага боорлор ооруса керек, болбосо мен сыяктуу эч кими жок куураган жетимдер канча дейсиз. Тарбиячым апамдай эле болуп калган. Кантип бул жака келип калганымды көп жолу сурадым. Эжем көзүн ала качып, ачык жооп берчү эмес, жогорку окуу жайга тапшырып окуу деп көп айтчу. Бирок жетимдиктин айынан билим деле ала алган жокмун. Окууну аяктагандан кийин көп өтпөй эле турмушка чыктым. Азыр 2 балам бар, Кудайга шүгүр. Жалгызмын деп көп ыйлачумун, бирок азыр жалгыз эмесмин. Эгизиң бар дешсе ишенген эмесмин. Жалгыз эмес экендигинин себеби жакында эле эгизим бар экенин кокусунан билип калдым. Балдарымды угутуп парктан чыгып келе жатсам, алдыман бир эже чыгып, кимдир бирөөгө аябай окшош экенимди айтты. Экөөбүз сүйлөшө кеттик. Ал мен жөнүндө кененирээк билгиси келди. Мен болсо эмнегедир кооптонуп, көп ачылып сүйлөшкөн жокмун. Ошентип ал күнү эч нерседен кабарым жок эле үйгө келдим. Бир убакта бирөөлөр үйгө келди деп калды жолдошум. Сыртка чыксам жанагы эже аябай таң калып, эмнеге артыман келдиңиз деп сурай кеттим. Ачуулана түшкөнүмдү дароо байкап, сүйлөшөлү деп калды. Үйгө киргизип сүйлөшүп отурсак эле мен негизинин түгөй экенин айтып калды. Бир ишенип, бир ишенбей түрдүү суроолорду бере баштасам эле, ишенбесең эгизиңди чакырайын, сени көптөн бери издеп жүрөт деп калды. Ал сырттан машинада отуруптур. Дароо эле сыртка чуркап чыктым. Чын эле мага окшош кыз экен. Аябай таң калдым. Жоолук салынган, намаз окуган кыз экен. Мени бекем кучактап, бооздоп ыйлап жиберди. Мен болсо боюмду ала качып ишенбей турдум. Көрсө апам эгиз кыздарды төрөйм деп жатып, төрөттөн кайтыш болуп калыптыр. Атам бизди бага албай, таянын багып жүрүп, 2 жашка чыкканда албай куш кайтыш болуп калат. Атам бул аралыкта 2-нчи жолу үйлөнүп, таянын кайтыш болуп калганда башка багар киши жок, атам бизди өзүнө алыптыр. Бир аз өтпөй эле атам да жол кырсыгынан кайтыш болуп, өгөй эне өз болчу эле. Атам кайтыш болгондон кийин бирибизди балдар үйүнө өткөрүп, бирибизди багабыз деген бирөөлөргө берип коюптур. Ошентип куураган жетимдер 2 жакта тарбиялантырбыз. Эгизиме түгөйү бар экенин, ата-энемдин кайтыш болуп калганын кийин ошол өгөй апабыз айтыптыр. Балким жан дүйнөсү тынчыбай калгандыр. Ал эгизи бар экенин уккандан бери мени издешиптир. Мага парктан жолуккан эгизимдин акан апасы экен. Ошентип тагдыр запкысына кабылган байкуш жетимдер биригип, булугуп көпкө ыйладык. Эгизимдин ата-энеси аябай жакшы адамдар экен. Мени да кыз кылып кабыл алып, төркүндүү да болдум. Бизге өмүр беребиз деп омурткасы сыздаган апабызды, эрте дүйнөдөн өтүп кеткен атабызды эстесек, жүрөгүбүз сыркырайт. Кийин атамдын да, апамдын да бир туугандарын издештирдик. Апамдын бир үйдө жалгыз эле кыз болчу экен. Атам тараптан эч кимди издегибиз келген жок. Балким атамдын туугандары убагында бизди асырап алса, мынтип 2 бөлөк тагдырды баштан кечирбейт белек, ким билет. Тагдыр деген ушундай оор нерсе турбайбы? Бирок кеч болсо да тууганымды тапканыма Кудайга 1000 мертебе шүгүр келтирем. Бизге өмүр беребиз деп омурткасы сыздаган апабызды, эрте дүйнөдөн өтүп кеткен атабызды эстесек, жүрөгүбүз сыркырайт. Кийин атамдын да, апамдын да туугандарын издештирдик. Апам бир үйдүн жалгыз кызы болчу экен. Атам тараптан эч кимди издегенибиз келген жок. Балким атамдын туугандары убагында бизди асырап алса, мынтип 2 бөлөк тагдырды баштан кечирбейт белек, ким билсин. Тагдыр деген ушундай оор нерсе турбайбы? Бирок кеч болсо да бир тууганымды тапканыма Кудайга 1000 мертебе шүгүр.